Кургак учугу урусу дүйнө жүзү боюнча глобалдуу көйгөйлөрдүн бири. Учурда жер жүзүндө аталгандарга кабылгандардын саны төмөндөп бара жатканы менен дарыларга туруктуу формасына кабылгандар көбөйүүдө. Дүйнө боюнча бир жылда бул илдет менен ооруган 10 400 000 адам болсо, анын 2 000 000го жакын адамы каза болот. Дал ушул кургак учугу урусу боюнча бүгүн түз эфирде сөз кылабыз. Аны мен Фируза Ашымбаева алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү темага байланыштуу биз атайын конокторду да чакырганбыз. Анда мен сизге тааныштырсак, Батма Алайчиева Ош облустук балдар кургак учукка каршы ооруканасынын бөлүм башчысы. Саламатсызбы эже? Ошондой эле Тургунай Аманова Ош облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборунун дарыгери. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин студияга куш келипсиздер. Негизи теле көрүүчүлөр кургак учук оорусу боюнча жакшы эле маалыматта болсо керек, бирок айтып коюш дагы алар үчүн көп эместир. Ошон үчүн 24 март негизи дүйнө жүзү боюнча кургак учукка каршы күрөшүү күнү эмеспи? Сиздер ошого жараша да көп иштерди аткардыңыздар. Негизи эле элге түшүндүрүү боюнча батма эже айтсаңыз, кургак учук оорусу кандай оору? Кургак учук оорусу боюнча айтып кетсеңиз. Кургак учук оорусу эзелтеден бери эле белгилүү болуп келген. Ошол байыркы учуунун врачтарыбыз кургак учук жөнүндө айтышып, аны жазып, симптомдорун айтып келишкен. Бирок кантип дарылаганды билген эмес. Себеби кургак учукту бактериябы же вируспу эмне чакыра тургандыгын билишкен эмес. Мына ошондуктан медицина бул кургак учук оорусунун алдында алсыз болгон. 13-14 кылымдарда биздин байыркы учуунун врачтарыбыз Авиценна, Гиппократ булар жөнүндө көп айтып келишкен, бул оорулар жөнүндө. Бирок баягы дарылары жок болгон үчүн дарылай алышкан эмес. Ошон үчүн баягы ооруган оору акырындап ушу жөтөлүп, түшкүрүп, арыктап ошентип анан кийин көз жумган, таптакыр айыккан эмес ошол убакта. Андан кийин гана 18-кылымдын акырында 1882 жылы немец окумуштуусу Роберт Кох биринчи жолу кургак учуктун возбудителин тапкан. Ошонун атына ушул убакка чейин палочка Коха деп айтылып келинет. Ошол киши Нобелевская премияга татыктуу болгон. Бүгүнкү күндө кургак учугунун оорусу кандай биздин Кыргызстанда, кандай биздин Ош областында, кандай 1993 жылы бүткүл союздук саламаттык сактоо уюму кургак учук оорусу бүткүл адамзаттын эпидемия коркунучунун алдында турат деп жарыя кылган. Себеби биз бири эле биздин мындай өсүп келе жаткан мамлекеттерибизге окшогон мамлекет эмес, өтө өнүккөн мамлекеттерде дагы кургак учук оорусу баш көтөрө баштаган. Мына ошондо ошо бүткүл дүйнөлүк саламаттык уюму ДОТ стратегия деген стратегияны киргизген. Ал кыска мөөнөттө ушул кургак учук оорусун дарылоо деген, өз убагында аныктоо, аны дарылоо деп келген. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, эскертип кетели, биз азыр түз эфирдебиз. Эгерде сиздердин дагы кургак учук оорусуна суроолоруңуздар болсо, бизге байланышка чыгып суроо берсеңиздер болот. Албетте биз коноктордон сиздерге жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Негизи Тургунай эже айтсаңыз, кургак учук жугуштуу оору болгондуктан көрсөткүчтөр бизде деле тез-тез өзгөрүп турса керек. Негизи эле Ош облусу боюнча кандай болуп атат кургак учук оорусу? Ош облусу боюнча бул кургак учук жугуштуу илдет деп айтылат. Көбүнчө бул жөтөлгөндө, чүчкүргөндө аба аркылуу жугат. Ошон үчүн биздики 2016 жылы 1086 адам ооруган болсо 83% абсолютный числону түзөт, а 2017 жылы 1091 адамга жеткен. Бирок ал түзөт, 91% түзөт. Ошондой эмнеге дегенде бул көбөйүп кетүүнүн шартын көбөйгөн эмес. Бул биздин баягы райондордо Кара Суу, Өзгөн, Алай, Кара Кылжа райондору, Ноокат райондордо көбөйүшкөн. Булар көбүнчө адамдардын жыштыгына байланыштуу болот. Мунун
салыштыруу айтабыз. Мисалы үчүн өткөн жылы бул мезгилде биздин оорубуз 220-ге жетип аткан болсо, азыркы мезгилде 160-167 кармап турат. Өзү 200 койкалуу орунду эмес табыз Ош областтык кургакчукка каршы. Демек азайып атыптыр да? Биз бул жерден сезебиз. Туберкулез азайып атат. Кургакчук азайып атат деп сезебиз. Демек дарыгерлер алдын алуу иштерин жүргүзүп аткан дегенди түшүндүрөт экен. Да. Рахмат, Алим, азыр биз телекөрүүчүлөр байланышка чыгыптыр. Суроосун кабыл алсак, урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Сиз түз эфирдесиз, саламатсызбы? Саламатсызбы, кутмандуу кушубак кетиңиздер менен. Рахмат, сурооңуз болсо бере бериңиз. Мен ушу кургакчылык суроосу боюнча бир суроо берип кетким келип жатат жана өзүгө. Ушул кургакчылык болушунда болоордон алдын кандай белгилер болот? Дагы сурооңуз барбы? Кургак. Азыр. Дагы сурооңуз барбы? Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Батмеже. Кургакчылык менен ооруй турган алдында кандай белгилер болот деп атат. Кургакчылык башталганда ошо киши алсыз болуп, аппетити начарлап, дене табы жогорулап, дене табы жогорулаганда дагы ошо түштөн кийин 37, 37.5, 38, 38 чейин көтөрүлөт. Анан кечинде тердейт, жөтөлөт, жөтөлүү биринчи кургак болуп, анан кийин мындай какырык кошо чыгат. Анан дагы жүрө берсе мына ушул убакта врачтарга кайрылуу керек. Эгерде врачтарга кайрылбай дагы жүрө берсе, себеби өзү көп деле состояниясы жакшы эле сезет да неме. Киши эртең менен турса жакшы эле, кечинде кичине температурасы чыгат, эртең менен турса жашынакай эле кадимкидей иштерин улантып кете берет. Мына ушинтип иштеп жүрө берет, баягы неме кургакчылык оорусу өз ишин уланта берет. Демек кургакчылыктын жараты көбөйө берет дагы, анан кийин баягы өпкөгө терең кирет, тешикчелер пайда кылат да. Мына ушул убакта баягы киши айлана чөйрөгө коркунучтуу болуп калат. Туберкулёздун палочканы чыгарат да, кургакчылыктын палочкасын чыгарат. Рахмат, бизге дагы байланышка чыккан телекөрүүчү бар экен. Урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Алло. Саламатсызбы? Сурооңузду бере бериңиз, урматтуу телекөрүүчү. Саламатсызбы? Мен Шүрөзүн да. Мен балам 8 ай жатты эле да эмеде ооруканада ооката. Ошол 8 айдан жатып келгенден кийин деле дагы деле жөтөлөт да, эч жөтөлө калбады да. Балаңыз канча жашта эле, кайсыл райондо жатты эле? Нокотто жаткат, өзгөндөн болот. 91-жи жылкы да. 90-жу жылкы болсо, рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Демек чоң адамдар катарында болот да. Айтсаңыз, тургун айы 8 ай жатыптыр, бирок келгенден кийин деле дагы эле жөтөлү басылбады дейт да. Буга кандай түшүнсө болот? Эми бул жерден түшүнүүгө болот. Ошол баласынын айрыкча бизде Нокат районунда 40 койкалуу пулуулар жатат. Пулуу деп изоляцияга устойчивый формасы менен жаткан оорулар жатат. Бул жерде лечениясы 8 ай, 9 айга чейин созулат, 11 айга чейин созсо болот. Эгер ошонун дарысын ичкен дарыларды өзү 5 дары менен дарыланат, өзү убактысында ичип, өзү убактысында режимди бузбай, өзү убактысында эс алып, өзү убактысында уктаса таасир этмек. Эми мен бул баланы айтууга мен үчүн көрбөгөндөн кийин эле көрбөгөндөн кийин табышмак. Бирок сиздер кандай убакта чыгарасыздар? Жакшы болгондон чыгарасыздарбы? Биз көбүнчө палочканын жок болуп калган мезгилде, элдерге жугуксуз болуп калган учурда гана чыгарабыз. Ага чейин жакшы болмойча чыгарбайсыздар? Да, стационарда жатып больницада кармайбыз. Рахмат. Батмеже, сиз эми балдардын ооруканасында иштегендиктен, балдардын оорусу кандай болуп атат азыркы учурда? Балдардын оорусу дагы ушул ДОТ стратегиясы деп эдикпи, ошону колдонгондон бири жылдан жылга азайууда.
чоңдарда азайып атат, балдарда, подросткторда. Например, балдарда ала турган болсо, 2016 жылы 111 бала катталган. 111 бала катталып 23.8 100 миң калкка. Ал эми 2017 жылы 125 бала катталды. Себеби көбүрөөк. Көбүрөөк болгонун себеби прондон бизге компьютерный томографияга акысыз 77 балага жолдома берилген. Биз ошол компьютерный томографиядан ошолорду текшерип, ошо 77 берген томографический обследованиядан 25 баланы таптык. Убагында, өз убагында табылды бардыгы. Ошолор ооруканага жаткырылды. Азыркы күндөрдө дарыланып чыгып кеткендери болду. Дагы дарылануусун улантып жаткан балдар болуп атат. Мына ошондой эле өспүрүмдөр. Өспүрүмдөр арасында дагы мына азайып атат деп айтсак болот. 2016 жылы 67 бала каттала турган болсо, 2017 жылы 61 өспүрүм катталды. Сиздерде эми байгыл бул кургагычка кабылгандар сөз турду көп айлап-айлап жатат да. Анан балдар кандай болот? Алардын билими кандай болот? Окуусу кандай болот? Ушундай шарттар түзүлгөнбү өзү? Балдарга аябай жакшы шарттар түзүлгөн. Балдар үчүн мектеп бар, атайын орто мектеп бар. 1-чи класстан 11-чи класска чейин окушат ошол жерде жатып балдар. Мындай воспитательдерибиз бар. Дайыма ошолор менен ар кандай кызыктуу оюндарды неме кылышат, ойношот. Ошол карашат да воспитательдер. Анан кийин тамак аштары жакшы аябай. Мисалы айта кете турган болсок, мына больницаларда 10 күндөн жатышса күндө тууган уруктары бара турган болсо бизге балдарга келишпейт. Ошол жерден 5 маал тамак беребиз. Анын ичинен 3 жолу ысык тамак, биринчи, экинчиси, 2 жолу второй завтрак болник дегендер. Ошол балдар ошол эле тамак менен жакшынакай болуп, толуп ошол жерден жакшынакай болуп чыгып кетишет. Чоңдорго караганда балдардын дарылануусу жакшы кетет. Себеби бул балдардын дайыма кыймылда болушат, чуркап турушат. Булардын кан айлануусу дагы чоң кишилерге караганда 2-3 эсе тез айланат. Дарыларды дагы тез кабыл алат. Баягындай побочный реакция дегендер дагы балдарда азыраак болот. Балдар кыскасын айтканда балдар дарыларды эң жакшы көтөрүшөт. Негизи тургунай же баягы дарыларга туруктуу формасына кабылгандар дагы көп да. Анан алардын дарылары акысыз экени баарыбызга эле белгилүү да. Анан айрым учурда бейтаптардан дагы ушундай сөздөр жүрүлүп калат да. Айрым учурда биз сатып да алган учурларыбыз болот депчи. Кандай дарылар сатылат, анан кандай дарылар акысыз берилет? Бизде прон каржылайт дары жагынан 1998 жылдын 1 октябрдан бери бизде ДОС деп ДОС стратегия ДОС менен иштеп келгенбиз. А туруктуу оорусун 12 жылы 29 августтан баштап биз туруктуу бөлүм деп отделение ачылган 50 койкага. Муну прон каржылайт бизде көбүнчө. Прон каржылаганда бесплатный акысыз төлөм дөбүз. Буларга мындай оорулар бизге каяктан келген? Ошо биринчи катардагы дарыны жакшы убактысында ичкен эмес, өз убактысында жеткирип, өз убактысында бирөө күн эрте ичсе, бир күн кеч ичип врачтын көзөмөлүндө болбогон оорулар кайта келип түшүп калышы мүмкүн да. Ошондо биздин туруктуу дартка туруктуу оорулар келип чыгып калат. Эрфампицин менен эзенеске деген дарыбыз бар. Ошонго туруктуу болуп келип калат. Буга эч ким эч качан акча сураган эмес, сурабайт. Азыр муну аябай жакшы болуп калды. Быйылкы жылдын эсебинде пронун эсебинен биздин Алай районго, Өзгөн районго, Нокат районуна ген эксперт деген аппараттарыбыз коюлган. Какырыктардан таап берет, тез убакыттын 2 сааттын ичинде бизди тактап айтып берет. Бул устойчивый формат. Рахмат. Тургунай эже, батыма эже айтсаңыз да, бул кургагычка кабылганда негизи кандай адамдар кабылат? Анан бул алдын алуу үчүн, баягы ооруга кабылбаш үчүн кандай чараларды көрүү керек бул адам? Азыр биз телекөрүүчүнүн суроосун кабыл алып, бирге жооп берсек. Урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Тургунай эжеге 100% ооруган туберкулез адамдан
Канча процент айгат деди, ошону укпай калдым да мен. Мен да өз өлкөсүмөн, оор ичелем да ошону. Эмне кылыш керек болду? Ташнасын айтып берсе жакшы болот. Түшүндүңүз да? Жакшы вопрос берилди. Мунун ичинде 100%'тин ичинде бизде айгып чыгып кеткени азыркы учурда 2017 жылы 25 адам вылеченный болуп чыгып кетти учеттон. Бизде учеттон чыгып кеткени эле чыгып кетпейт, 2 жыл бизде диспансерный учетто жашаган жеринде учетто турат. Алар 6 ай сайын келип контролдук макро отасын тапшырып рентгенге түшүп турат. Андан кийин гана муну аякты деп серона немеде коюшат. Демек бул эми кургак учук көбүнчө баягы өпкөдө болот эмеспи? Өпкөсүндөгү дак такыр жок калат экен да, 100% айыкын. Ошондой түшүнсөк туралы болот. Рахмат. Батым эже, жогоруда суроого жооп берсеңиз, кандай адамдар кабылат, анын алдын алуу үчүн кандай баягы жакшы витаминдерди жеп туруш керекпи? Бул кургак учук оорусу менен баягы воздушный капельный деп коет, аба аркылуу жугат бул. Аба аркылуу жугат дагы баягы оорулуу киши жөтөлгөндө, чүчкүргөндө, сүйлөгөндө өзүнүн какырыгы менен, жетикүрүгү менен майда бөлүкчөлөр чачырап чыгат да. Ошо майда бөлүкчөлөрдүн ичинде миңдеген ошо неменин кургак учуктун микобактериялары болот ошол. Анан кийин ошол неме болгондо бардык кишилер эле ооруп жүрбөйт. Баарыбыз эле дем алабыз ошол абадан. Эч ким эч ошол абалдын өзүнө неме сатып ала албайт, же болбосо бөлүп ала албайт. Бардыгыбыз бир дем алабыз ошол жерден. Ошол организмге түшкөндөн кийин эгерде организми күчтүү болуп, иммунитети жогору болуп турган болсо, ошол кишилер оорубайт, ошол боюнча калат. Анын организми күрөшөт дагы ошол кургак учукту жеңип чыгат. Эгерде ошол киши иммунитети төмөн болуп, тез-тез өнүккөт оорулар менен ооруп, ушундай неме боло турган болсо, ошолорго тез жугат. Айрыкча балдарга, анан кийин чоңуна, пенсияда жаштаган кишилер иммунитети төмөн да ошолорго ошолор жугат. Анан кийин мына асоциальный образ жизни деп коебуз, мына наркоман, эме арак ичкендер, тамеки көп чеккендер, мына ушулар көп оорушат. Рахмат. Негизи баягы эл арасында деле айтылып келет, анан кургак учукка кабылган жарандар деле көп айтат да, баягы биз жарандардан тартынабыз, уялабыз, биз ушундай дартка кабылгандыбыз үчүн депчи. Эми баягы адамдардын алар тартынбаш үчүн, кеңири жүрүш үчүн баягы аларга кандай түшүндүрүштөрү жүргүзүлөт, же башка адамдарга аларды баягы колдоо болбош үчүн анын жакындарына деле баягы жакындарынан деле тартынып калат да айрым учурда, же бул кургак учу мындай кандай оору негизи, бул оорудан коркуп болобу, же байгыл ушул оору жөнүндө айтып кетиңизчи, же коркунучтуу эмеспи негизи эле? Бул өтө жугуштуу илдет болуп эсептелинет. Бул туура эле вопрос берип атасың, бул жугат адамдан адамга. Бул тукум куучу кандай деген жок бул жерде. Бул биринен бири ошол өзүнүн ошонун жууккан, ооруган адамдан тамак ашын, кесесин, бакалдарын, сүлгүлөрүн бөлүш керек. Аны менен бир үйдө уктоо керек. Ал өзү күнгөбөйт, терезелеринен аба алмаштырып туруу керек тез-тез. И доктурга кайрылып туруш керек. Дары ичкенде дагы медиктердин көзөмөлүндө болуу керек. Эми дары ичет десе, бирөөсү кечинде ичип алат дагы жатат, эртең менен турат. Бирөөсү ичпейт, постоянный бир убакта больницада бизде саат 9:00 көзөмөл менен дары ичирилет и үйүндө дагы ошондой болуш керек. Учур маселеси программасы түз эфирде өзүбүз ишин улантат. Бүгүн биз кургак учук оорусу боюнча сөз кылып жатабыз. Сиздердин да дал ушул илдетке суроолоруңуздар болсо, бизге келген конокторго суроо берип жооп алсаңыздар болот. Негизи эле Турган эже айтсаңыз, көпчүлүк эле адамдар бул илдетке кабылганда алгач катуу стресске кабылат экен да. Анан негизи баягы бул илдетке кабылган адам өзүн кандай тутуу керек негизи? Бул кургак учук менен ооруган адам эч качан жашырбаш керек, кайрылыш керек. Медицина жанындагы фабтар болобу, же болбосо медицинский учреждениялерге кайрылып өзүнүн болуп аткан оорусу менен эч качан жашырбастан айтуу керек. Какырыгын тапшырып, бирөөдөн неме кылбаш керек, жашырбаш керек, келип
айтып, жатып, лечениянын өз убагында алса, ошончолук жеңил болот бизге. Канча эрте келсе, ошончо жеңилдик болот бизге. Лечение кылганга дагы, дарын ичкенге дагы өзүнө бул көп жашырып жүрө берсе, өзүнө эле кыйын болот. Бир органдан лечениясын жашырса, экинчи органга дагы өтүп кетиш абзатыны мүмкүн. Рахмат. Менингит болуп калышы мүмкүн. Азыр биз телекөрүүчүн кабыл алып, анан бирге жооп берсек. Урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Алло, саламатсыз турганыңызбы? Мен Мексима Тоша, баңызга жатып, анан азыр. Бүгүн дары чыгар, кыймаатан, кыймаатан. Урматтуу телекөрүүчү, сиздин сурооңуз түшүнүксүз болуп жатат. Дары баңызга жатып чыкканмын да мен азыркы. Азыр эми дары ичип албай кыймалып атам. Дары ичип албай атасыз, э? Дары ичип атам, бирок кыйналып атам да, аябай көп кыйналып атам. Мурда кара эмес, баңгидан да кыйналып атам. Аябай кыйналып атам. Рахмат, рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Кайсы райондон, кайсы жерден берсе дагы өзүнүн ар бир жерлердин өзүнүн фабтардын врачтар бар, туп кабинетте. Ошол врачтарга кайрылса жардам көрсөтөт. Жардамга дарылар бардыгы жетиштүү, ошол фабтарга чейин, участкага чейин, ошол кусуп аткан дарысына бере турган дарыларды жеткизилген бекер. Рахмат. Биз да телекөрүүчүн кабыл алсак, урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Мен суроом төмөнкүчө да. Эмне Ул шаарынан чалып жатам. Мына жогорку праштын сөзүн жанатан бери угуп мындай деп атам да. Бул эже айтып атат, полотенцаларды, даже кружкаларын, кашыктарын, бөлмөлөрүн баарын бөлүп кылыш керек деп. Анда бул бир үйдө мисалы үчүн күйөөсү же аялы ооруп калганын болсо ал кандай болот? Бул биринчи суроом да. Экинчиден мына офисный транспортто мындай ууруларды көп эле байкаганга болот да, буларды силер ушул бир эл арасына чыгып, же болбосо окуучулар мектептерге барып, студенттер арасында ушундай бир лекция окуп, ушул түшүндүрмө ишин жүргүздүңөр беле? Эгерде ушул иштер көбүрөөк болсо эл арасында жакшы болобу эле дейм да, анткени азыр коркосуң. Транспортко чыкканда дагы коркосуң, ар түрдүү адамдар менен жолугушасың да, бетме бет туруп калсың, айрыкча биздики деген мындай элдин эмесине ченеп албайт да, толтура алат, бири бирибизди тиктешип, бетибиз бетибизге тийип барабыз да, ошол кезде жугуп калыш да мүмкүн да. Рахмат. Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Негизи Батмеже, чындап эле айтсаңыз, баягы үй бүлөдө бирөөсү ооруп калса андай кандай болот дейт? Үй бүлөдө бирөөсү ооруп калса эмне? Эгерде мындай өзүнчө комната бөлүп бергенге мүмкүнчүлүк болбой турган болсо, ошол комнатаны дайыма таза кармап, желдетип, эшикти ачып, терезелерди ачып, ошондой тез тез желдетип туруш керек. Анан кийин мынанын эме сүлгүлөрүн өзүнүн ошол оору кишинин ошонун өзүнүн личный кийимдерин, ошолордун баардыгын баягы неме дезинфекция салып туруп, ошону неме кылып туруп, чылап туруп, эки сааттан кийин анан кийин жууп, күнгө ийилип, ошо үтүктөп бериш керек да ошол. Батмаже, бул жакшы, баягы дарыланып чыккандан кийинки деле ушундай улантабы? Жок, дарыланып жашоосу кандай болот? Дарыланып чыккандан кийин бизде булар баягы ачык түрү, жабык түрү деп бөлүнөт. Ошо жабык түрүнө өткөндө гана неметен бетапканадан чыгарабыз. Ага чейин таптакыр чыгарбайбыз немелерди. Ал ошондо деле баары бир этият кылыш керек. Жаш балдарды ал айрыкча ошондой кылып баары бир ошол немелерди, режимдерди кармап туруш керек. Рахмат. Турнай эже, мен берейин деген суроону телекөрүүчү берип кетти да, чындап эле баягы курак учук боюнча элдердин түшүнүгү кандай деп суроо берип кетейин дегенде, анткени 24 март айтпадыбы, бүткүл дүйнөлүк курак учукка каршы күрөшүү күнү депчи, сиздер дагы бир иш чараларды жүргүзсөңөр, жылына бир жолу эле жүргүзүп койбой, жыл бою жүргүзсө болбойбу эле деген суроону берейин дегем да. Биз жыл бою эле аракет кылабыз. Келген оорулардын баардыгын эле үйүнө барганда кандай шарттар түзүш керек, кандай шарттарга макул болуш керек. Биз дайыма эле келгенде лекция менен лекция окуп, түшүндүрмөлөрүн, беседаларды айтып өткөзүп турабыз. Андай эле эмес, жерлерде дагы бизге мына эмесеп дагы жардам беришет. Булар дагы үйүнө барып лекцияларын окуп, Карасу району менен ушулар занимается этет. Булар деле оюндарды, игроларды ойнотуп балдарга чейин аракет кылып атабыз. Туура эле айтып атат, лечение алып чыккандан кийин баары бир гигиенасы сакталыш керек. Биз ооруну келгенден баштап, стационарга түшкөндөн баштап айтабыз, кандай болушуң керек, кандай ичишиң керек,
түшүндүрүп айтабыз, көчөгө чыкканда өзүңөрдү кандай алып жүрүшүңөр керек. Больницада маска менен, биз өзүбүз келгенде дагы маска менен кирип, маска менен чыгабыз. Аны түшүндүрмөнү беребиз постоянно. Рахмат, биз теле көрүүчүдөн суроосун кабыл алалы. Урматтуу теле көрүүчү, сизди угуп жатабыз. Эми мына 2 жыл дарысын ичип, дарыланып чыккандарды көрүп атабыз да. Анан тилекке каршы 2 жыл кыйналып ичип, кусуп дегендечи. Анан кийин айыктың деп чыккандан кийин деле бир кидет аралыкта бир 5 ай 6 айдан кайра кайталап атат да. Ошону точно 2 жыл ичсе айыгат дегендей гарантия барбы? Рахмат. Тургун айжеге берейин дедим эле да. Суроо. Рахмат, сурооң түшүнүктүү. Батма эже. Булга гарантия эми көбүнчө оорулар жакшы болуп чыгып кетет. 18 айдан эмеге дарыга туруктуу формалары боло турган болсо кургагычылыктын 18 айдан 22 айга чейин дарыланышат азыркы күндөрдө. Ошол убакта основною бир 75% андан дагы жогору проценти жакшы болуп айыгып кетет. Анан кийин кээде ошондой болуп калган туура айтып атат. Мен баргандан кийин деле ошо 5-6 айдан кийин кайра ооруп калдым деп. Ошол дарылар ошолорго толук таасир эткен эмес да. Таасир эткен эмес, ушулар да болот, мындайлар да болот. 100%, 100%га биз айыгат деп гарантия бере албайбыз эч кимге. Рахмат, биздин да убактыбыз чектелип атат. Негизи турнай же айтсаңыз, Ош облусу боюнча кайсыл аймактарда көбүрөөк дал ушул ооруга кабылышат? Биздин Ош облусу боюнча биздин Кара Суу районунда көп. Себеби Кара Суу районунда бизде өтө чоң базар, базарга байланыштуу население жыш жайланышкан. Ошол себептен өзгөнүн районунда дагы адам көп, көпчүлүк үчүн көп. Биздин Ноокат районунда бар. Бул жерде дагы адамдын көптүгү, анан кийин бул жерде ички тышкы эмиграциянын эсебинен биздин балдар Россияга барып ооруп келип атат дагы. Казакстан, Россияга барып ооруп келип, ошолор алып келип, анан кийин көп ооруларды семьясына чуктуруп коюп атат. Ошолор түшүнбөстөн келип, кеч обращение кылып, кеч кайрылып медиктерге, фаптарга кеч кайрылып, какырыктарын тапшырып, аябай мындай өтүп кеткен процесстер менен келип атат да. Кайрылып атышыптыр да. Негизи Батма эже, кыскача айтып кетсеңиз, баягы ооруга кабылган жарандарды башка адамга жугузбаш үчүн да сиздер түшүндүрүштөрүн жүргүзөсүздөрбү? Бул ооруда, бул адамда сендеги ооруп калбасын, өзүңдү абайлагын деген сыяктуучу. Биз аябай ушул бет апканага түшкөндөн баштап ошолор менен ошол иштерди жүргүзөбүз. Дайыма алар менен беседа жүргүзөбүз. Өзүн кантип алып жүрүштү? Бул оору деген бул кургагычык менен күрөшүү, бул бир эле медиктердин жумушу эмес бул. Бул кургагычыктан эгерде арылабыз дей турган болсок, баардыгыбыз кошо жапа тармак иштешибиз керек. Социальный работниктер дейбиз, мынабул бейөкмөт уюмдары дейбиз, мечиттин немелери, кызматкерлери ошол жерде бүт бар. Ар бир киши ушул кургак учук боюнча жакшынакай билип, кантип жугат бири биринен, канткенде дарыланып толук айып кетет. Ушулардын баардыгын билгенде гана биз толук дарттан айыгат экенбиз. Рахмат. Биздин студия, биздин дагы эфирибиз соңуна чыгып калды. Рахмат келип бергениңиздерге. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Учур маселеси программасы соңуна чыкты. Бүгүн биз кургак учук оорусу боюнча сөз кылдык. Кийинки эфирден жолукканга чейин саламатта калыңыздар.